Жаныбар каракер ат. Соорулары күчтүү экен, өзү дагы кандай бир. Бүгүн бүркөлүп турат бизде, туугандар. 15 август бүгүн. Өзгөн мал базарындагы ат базардабыз, туугандар. Мынау Ахиллес жүрөт го мында. Ахиллес. Каймурат Ахиллес да мында. Ахиллеске окшогон үчүн, а? Ошо. А, болду. Сооруларында сөз жок экен бирок турушунда. Жашы канча болуп калды? 4. 4 асый болду, а? Жашпы же? Асый. 4 асый болду. 7 жаш болду, туугандар. Эмнеси бар, эмнеси жок эле? Баары бар, үйүрү бар, улагы бар. Үйүрү бар, улагы бар. Быйыл кудай кааласа чапса болот, а? Кечээ үйүрдөн кармап келдим. Кечээ кармап келдик. Жакшы, семизи кайтып үйүрдөн дагы. Телефон айтып бериң, көлбөм келсин. 72 менен. 0772 менен. 84. 84. 23. 23. 60. 60. Ахиллес деген акыл жакшы ат экен. Баасын жабыштырып айтып коюң, жабыштырып сурай турган. 200 миң. Кем болот, жакшы эле. Сүйлөшөсүңөр. Азма сүйлөшөт экенсиң, туугандар. Ака, бир нары бери калгыңсы бир да. Теги. Улагы күчтүү экен ана. Каерде болот эле ат, ака? Жалал-Абадта болот. Жалал-Абадтан сурайсыңар. Болду, ошол жактарды тартып берейинчи. Майли, базарыңар берсин, ака. Тынч болгула. Ошол жерде бир жерде бир гала күчтүү болду, туугандар. Гала десе мындай беркине гала эмес, улак, соода гала болду, туугандар. Элдин баары жерде туруп калды го, мына нык пресс болуп калды го. Ушер мына, ушер. Ушер кызып кетти. Ушер кызып кетти. Бул резкий кабар, резкий кабар. Ооба. Неожиданный кабар. Кайсы канча болуп кетти эми? Мына, мынабу? Башка акчалбы? 224. Кана, сода акырынлап калдыр. Үзүлдү бараки. Мен келишиме барака үзүлүп кетти го. Чешек алды. 185 миңге кетти мына жаныбар. Баягы соода болуп аткан ушул эле. А, 180 болот эле. Ака? Сүйлөшпү? Нары басып коңшу, шебим? Сатылды экен бу. Баягы 180 кылып атты эле да ушуну. А, ушу маалда ушу бастырып калат эми баягыдан бери турган. Күчтүү болуп калыппы? Кудан бекен? Так. Мына тиштери. Пишти. Пишти. Бер, нары бер бастырчы, балам, мындай. Адил адил бастырчы мындай. Шустрый, шустрый. Секин, секин, эл тебелеп кетпе. Ушу бирөөгө басыр десең корком да. Басыр дегенде тебелейт да бирөө. Эмне болбой, мине тургандарга берейли анда. Ушундай. 1.70 барбы? Сиз туруп койбойсузбу алдына? Жа, боюңуз канча эле? 1.73сүзбү сиз? Мындай теңештириңизчи. Ошо 1.70ке кичине элешпей калышы мүмкүн экен, бирок 1-2 сантиметр алдап койсоң боло берет. Чоң экен. Мына, мына, мына аттардан деле чоң болуп турат жаныбары. Кунан эле экен мына, көрбөйсүз. А, болду мына. Тиш жарып баштап тур эми. Кино башталып кетти го биякта, кино. Соода акырынлап калды. Кино болду эми биякта. Кинону көрүп турат элдер мындай, о, тоголок болуп мына. Ушундайдан туруп алып, биякта съемка кылып. Чырайлуу жаныбардын эгесин таппай атабыз да. Көркүндө сөз жок экен бул. Турушу ушу экен мына. Жаныбар. Ат болуп, түтүн улакка кирип турса, кетип таштайт баары жокту бул. Кана, кайсы ат дарыл болуп экен, эмне болуп экен, эмне жок эми. Айт, рекламалар күчтүү болуп атат го бияктарда. Азыр ат салып атышты эле да. Бири бирине ат салып атышты эле, азыр кайра жок болуп калды. 500 000 деди мына жаныбарды, 500 000, э. Өзү дагы сүрөт экен бирокчу. Ооба. Сүрөт экен да ат, а? Сүрөттөгү ат экен да. Тилим дагы айланбай калды. Мо жаныбар атты 500 000 деди мындан дагы. Жөн эле сапкан деле келбеген окшойт, жөн эле байлап койду го келе. 500 000 дейт да жаныбар. Турушу бир дүнүйө бунун. Ары бери баскандары укмуш экен. Койбоңдо жөн эле. Кум тебелеп койду окшойт, эмне эле болду? Жоондугуна, атка барганына сөз жок экен. Жөн турган жеринде бир ат келип ат салса, ошол атка минтип жатып зашта кылды өзүн өзү. Жөн эле бери жылып атты өткүзүп койсо деле боло берет эле. Үстүндө эгеси жок болсо дагы тирелет экен жаныбар. Бар экен. Мына ошо кулун сатып алып аткан туугандар. Кулун жаныбар. Соорсуң көрүлө бул кулун. Соорулар жайында экен да бул. Ооба. Кайгылып турган экен. Энчик, рас энчик бар. Энчилик, энчиге өлө турган. Канча болду ошондо? 23. 23 жарымы дагы барбы? Жарым бар. Жарым бер деп атат. А, жарым бер деп атат экен. Ал бербейм деп атат экен. 23 жарым бер деп атат. Эркек. А, ургачы экен. Ургачы кулун. Ошо наркы азыркы 185ке алынган мына жаныбар. Үстүнө 10 000 пайда берсе бербейт азыр. 10 000 дагы тоготподу. 185ке. Мына ушу портерден сал эле пасыраак болуп турат жаныбар. Ушу адамы карап алла. Адам бойлуу болуп турат. Аба, атты канчага бербей койдуңуз бая? Алдыңызбы? Канчага алдыңыз? 118 бая соода болуп атканын көрдүм эле. Жашы канча эле? 5 асы, 118ге болуп турду туугандар. 118ге соорсун көрдүлөр. 5 асы. 41 000 болуп турду улуу. Эркек биле ургачы? Ургач. 41 000 туугандар. Басап экенбиз эми, баспайды. Чу. Соорсун көрбөйүн. 41 000. 41 000 болуп туугандар. Кайсына, кайсына? Бирин бири тартып коюң дейт, анысы кой дейт. Досум, канча болду, сен айтып койчу. 35 000 болду. 35 000 сом болду ушу жаныбар. Эркек. Улакта, ооба, улагы менен. 5 000 болду. 5 000 болду. Ушу чоңойгондо ушу улакты союп чабабыз, кийин чабабыз кайра. Жалал Абад деген канал. 35 000. Бир буруп коюң буяка. 87 000 болду. Жашы канча эле? Күчтү. Жашым күчтүү десем, кунан деген чыгып койду го. Күчтүү экен? Кунан чыкмап деп айтмакчы болдук окшойт экен. Күчтүү экен. Жаныбар. Чоң ат деп мына жаныбарды. Болду, 112 000 болду. Мындан бая тарттым эле ичкериде. 112 000. Россиянын уyu экен. Досум, канча болду көк ат? Сатылбадыбы? Айла. Сатылбай калдыр туугандар бул. Балуан карап канча болду? Сатылбадыбы бул? Бая ушу жерде эле, башка жерде эле бир. 36га алып турсуң. Эркек, тай. 36га. 500 сом пайда берейин дейт. Авам болбойт аңга дейт, 500 сомго дейт. Ака, ошо канча болду? 86бы? Жашы канча эле? 5-6. 5-6. 86 миң болду, туугандар. 86 миң сом. 5-6. 70 миң болду, а? 1000 сом, 70 миң. Эт экен бул, эт. Ушул жерде соода болуп атат, ушул жерде. Ушул жерде. Ушул жерде соода болуп атат. Канча берет атат, ака? 92 берет атабы? Балам, бери басып койчу, тартып алайынчы. 92 миң берип турат экен да ушул малды. Оозу катуураакпы? 92 миң берип атат экен азыр. 2 миң пайда берип турат экен азыр. Жашын сурабай калдым. Нар басып кетти. Ака, ушул атты бир реклама кылбайлы, күчтүүсүн. Бир жүнү ат экен өзү эми. Аркалары дагы. Жашы канча эле бунун? 3 асы. Тыйыны канча? 250 миң кеми бар, а? Эмнелерине жооп, ака? Кулагына, үйрүнө. Быйыл үйрүнө жүрдү бул. Сәл арыгыраак келип турду, а? Бирок нормально эле, андай эле начар эмес. 3 асы. Каердин аты эле? Салават каерде? Кара Дарыя. Кара Дарыядан аты, туугандар. Телефонун айтып бериң, өлбөм кез. Азыр пауза кылып турайлы. 0708 менен 32 05 19. 32 05 19, а? Бүгүн канчага чыгып бербей койдуңуз, айтып коюң? 170 бербедиңиз, а? Жакындап калды беле? Аз калган болчу, а? Болду мына. Бааны дагы чечип билиш болот сразу. 250 миң айтылыш баасы, кеми бар. 170 миңге бербей койду. Койкоңдо датыл жүрдү ушул ат. Жандар башын көтөрүп алып нары жүрөт, соруулар да өтө чырайлуу ат экен. Төрт казыгы таза. Чапкаягы дагы талтаңдаган бир жандар. Алыстан көзгө көп аттын арасында көзгө түшө турган ат экен.